Жалал Абад облусунун Нокен районуна караштуу номер 11 Эргешалиев атындагы жалпы билим берүүчү мектеби. Мектеп 1970 2 кабаттуу имарат 320 орунга ылайыкталып курулган. 1990 генерал Эргешалиевдин ысымы ыйгарылып, учурда 55 мугалим, 20 техникалык кызматкер эмгектенип келүүдө. 2019 капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, 2023-2024 окуу жылында 36 класс комплектинде 870 окуучу 3 мөөнөттө билим алууда. Мектеп кыргыз-өзбек чек арасына жакын жайгашып, аралыгы 200 метрди түзөт. Айылда кыргыз, өзбек, түрк, тажик улутунун өкүлдөрү жашап, мектепте кыргыз тилинде билим алышат. Окуучуларды жана педагогикалык кызматкерлерди тейлеген мектептин китепканасы окуучулардын терең билим алуусуна шарт түзөт. Ар кандай дене тарбиялык көнүгүүлөр, окуу машыгуу, мелдештер үчүн 2 спорттук аянты жана 2 спорт залы бар. Райондук өнүктүрүү фондунун эсебинен 2018 жылы спорт залы өткөрүлүп берилди. Коңгуроо системасы ар бир мектеп үчүн зарыл болгон жабдуулардын бир бөлүгү. Өзгөчө кырдаалдар учурунда берилген сирена жана тыныгуу убагын билдирүүчү өзгөчө музыкалык коңгуроо орнотулган. Окуучулардын коопсуздугу үчүн видео көзөмөл камералар коюлган. Мектеп жамаатына, окуучулардын ден соолугуна кам көрүп, ар кандай учурда биринчи жардамын көрсөткөн ак халатчан Мээрбан эжекебиз эмгектенет. Мектептин ашканасына 2021 жылы Бириккен Улуттар уюмунун дүйнөлүк азык-түлүк программасы тарабынан ашкана эмеректери берилип, жабдуулар менен жабдылган. Мында 397 окуучу ысык тамак менен камсыздалган. Мектепке келечек үчүн билим берүү долбоору тарабынан 2021-2022 окуу жылында 21 компьютер, 1 принтер, 6 проектор жана башка жаңы технологиядагы эмеректер алынып берилди. Бул мектепте билим берүү программасын кеңейтүүгө, мугалимдердин санариптик көндүмдөрүн, кесиптик квалификациясын жогорулатууга, санариптик технологиялар аркылуу окутууну өркүндөтүүгө көмөк берет. Мектепти 2022-2023 окуу жылында 30 окуучу бүтүрүп, алардын 18-и жогорку республикалык тестирлөөгө тапшырды. Эң жогорку балл 190ду түзсө, жалпы орточо балл 119ду түздү. 2022-2023 окуу жылында физика предметинен Юсупова Зулайка эжеке, окуучусу Олжобаева Альбина, предметтик олимпиадада физика предметинен райондо, областта биринчи орунду ээлеп, республикалык турга катышып келди. Орус тили предметинен 11 класстын окуучусу Мадаминова Аделина 2023-2024 окуу жылында райондук, областтык предметтик олимпиадасынын жеңүүчүсү болуп, республикалык турдун катышуучусу болду. Билим берүүдө жетишкендиктер арбын. Бекназарова Махарам эжеке, окуучусу менен география сабагынан райондук олимпиададан биринчи орунду алып, областтык турга катышты. Музыка мугалими Мурзакулов Мырзабек агайдын окуучулары Рыспайдын ырларын ырдайбыз аттуу конкурсунда райондук турда гран-прини жеңип алып, областтык турда ийгиликтер менен келишти. Башкы кесиптик уюмунун төрайымы Төрөева Гүлжамал эжеке 2023 жылы маалымат иштерин уюштуруу боюнча 2-нчи орунду ээледи. Дене тарбия мугалимдери окуучулары менен
спорттун шахмат, волейбол түрү боюнча райондук, областык турда ийгиликтерди жаратып келишүүдө. Билим берүү стандарттарын аткаруу максатында мектеп өзүнүн миссиясын тандап алды. Мектептин миссиясы мугалимдердин профессионалдык деңгээлин жакшыртуу менен мамлекеттик билим берүү стандарттарына ылайык билим берүүнү камсыздоо. Максатыбыз коомго билимдүү, адептүү, ар тараптан өнүккөн, келечегин тандап билген, компетенттүү инсанды калыптандыруу. Кабыл алынган миссиянын негизинде мектептин 5 жылдык өнүгүү планы түзүлүп, бүгүнкү күндө ишке ашырылып жаткан учуру. Дээрлик 100% окуу кааналары интернет желесине туташтырылган. Мугалимдер ар кандай платформада даярдалган сабактарын окуучуларга көрсөтүп, кызыгууларын арттырышат. Мындай шарт билим берүүдөгү предметтерди тереңдетип окутууга, билим сапатын көтөрүүгө жардам берет. Өз предметин жеткиликтүү билген, окуучулардын тилин таба алган, ар тараптуу чыгармачыл өңүттө изденген педагогикалык кадрлар менен толукталган. Бардык предметтен адистер жетиштүү. Мугалимдер да замандын талабына шайкеш келүү үчүн, квалификациялык билимдерин жогорулатуу үчүн предметтерине жараша Билим берүү академиясынын курстарына катышат. Жыл сайын педагогикалык курамы жаш мугалимдер менен толукталып турат. Аларга насаатчылар дайындалып, өз убагында семинар, окутуулар өткөрүлөт. Ар тараптан өнүккөн инсанды калыптандыруу, педагогдун чеберчилигин жогорулатуу, коомчулукту, ата-энелерди окуу тарбиялоо процессине тартуу менен ата-энелер мектеби ачылган. Тынчтык жана өнүгүү институтунун биримдик жана көп түрдүүлүк үчүн долбоорунун алкагында Жалын тынчтык клубу түзүлгөн.